Филология илимдеринин доктору, профессор Суусар Искендерова 70 жашта. Илимпоздун маарекеси ал эмгектенген Бишкек мамлекеттик университетинде белгиленип жатат. Искендерова соңку 10 жылдан бери аталган окуу жайдын гуманитардык билимдер кафедрасын жетектеп келатат. Атайын уюштурулган жыйында тил илиминин көйгөйлөрү талкууланды. Суусар эженин негизги илимий багыты бул тилди жана адабиятты окутуунун усулдугу. Ушул нерсе бизге абдан жетишпей тургандыгы мына бүгүн айрыкча көрүп атабыз. Мамлекеттик тил, кыргыз тилинин сабаттуулугу деген маселе коюлганда ушул Суусар Искендерова окшогон эжекелердин ушундай окумуштуулардын тилекке каршы сейрек экендиги мына эми сезип атабыз. Ошондуктан бүгүнкү күндүн, бүгүнкү юбилейдин өзгөчө орду бар экендигин мен баса белгилеп айтып коюшум керек да.